жаңа саат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр Ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах разылык үчүн Кудай жолунда болгон бир насаат. Ахибба завжатык, өмүр жолдошуңарды сүйгүлө, сыйлагыла, урматтагыла. Ахибба уладык, балдарыңды, кыздарыңды сүйгүн, сыйлагын, урматтагын. Ахибба мен хаулак, айлана чөйрөңдө бирге иштегендериң, жоро жолдошторуң, туугандарыңды сүйгүн, сыйлагын, урматтагын. Валакин ла таъдамид алейхи, бирок аларга таянба. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам эрте менен келип, Фатима кызын намаздан кийин, бамдаттан кийин эс алып жатса, тургун кызым, кыяматта мен сага жардам бере албаймын. Пайгамбар өзүнүн кызына айтат: «Эй Фатима, кыяматта мен Мухаммад алейхиссаламдын кызымын деп, мен сага жардам бере албаймын сага», дейт. Итамид алаллах, таянсаң Аллага таян, жакыныңа, шефиңе, башкага таянба. Аллага болгон ишенимиң бекем болсун. Ар бир ишиңди Аллага таян, Аллага тәвәккәл кыл, Аллага ишенгин. Бардык койгон максатың, жасаган ишиң болсун. Эмнеге келип жатасың? Мисалы жумага кирдиң, кожо көрсүн, эл көрсүнбү? Эң негизги ой пикириң Алланын разылыгы болсун. Алла, мен ушул жасаган ишимден Аллах разы болобу экен, эл эмне дейт экен, кошуна эмне дейт экен эмес, Аллах разы болобу деген маселени койгон. Бир киши тарыхта Абдулхамид деген падышанын, Усманилерде өткөн империясында Абдулхамид султан падышанын аппарат жетекчиси болуп иштейт экен. Падышанын башкармалыгында башка жол. Күндөрдүн биринде бир анын жакыны, аппарат жетекчисинин жакыны кыйналып, бала бага албай, турмушу оор болгон кезде, ошо тууганымдын жанына барсам, колдоо көрсөтүп, мага бир иш берет го, дейт да падышанын колунда иштеген тууганынын үйүнө келет. Тууганы кош келдиң деп күлүп жайнап күтүп алат. Аны ишке киргизүү үчүн атын, анын кесибин, колудан келген иштерди жазып, султан Абдулхамид падышага алып кирет. Падыша эч кол койбойт. Бир күн өтөт, эки күн өтөт, бир ай, 30 күн падыша аппарат жетекчисинин тууганынын жумушка алууга кол койбойт. Бирок аппарат жетекчиде иштеген адам Аллага болгон ишеними бекемен, Кудайды тааныган экен. Балким бул менин тууганым Аллага тоокел кылбастан мага ишенип келген го, дейт да өздөрүндө иштеп жаткан бирөөгө айтат: «Мен үйүмдөгү адамды алып чыгарып бересиң», дейт. Коноктук 3 күнгө чейин болот, 30 күн болду, жайын тапсын, жумушун тапсын, дейт. Кызматкер келет да аппарат жетекчинин үйүндө жыргап, жумушту күтүп жаткан адамды үйдөн кубат, болду, дейт. Акыңыз бүттү, дейт. 3 күн эмес, 30 күн болду, жайыңды тап деген кезде байкуш жанында бир тыйыны жок, барар жери жок, шаардагы эң эски, эң арзан бир жатакананы издеп ыйлап келет. Ошондо жалбарып ыйлап, Аллахым, мен барар жерим жок, сенден башка таянарым жок, деп ошол күнү султан Абдулхамидке алып кирген кезде кол коюп жумушка алат экен. Кайра адам жөнөтөт да чакырат. Чакырганда айтат, мындай, дейт: «Сен 30 күн мага таяндың», дейт, «тууганчылыгыңа таяндың», дейт, «Аллага ишенген, Аллага тәвәккел кылган, рызык берүүчү Алла». Ошондон урматтуу мусулман бир тууган, кайсы жерде болбогун, кайда болбогун, Аллага болгон ишенимиңде бекем болгун.